Ассаламу алейкум, Машина Kg каналынын көрүүчүлөрү жана жазылуучулары! Жалындуу ысык Ош шаарынан сиздерге азыр тартуулай турган бул унаа могул болот. Тягач Рено Магнум, а Рено Магнум. Жылы канча? 2012. Объемучу? Объему 13 D13. 13 D13 дейт да. Ушул унаа сатылууда. Пневмоподвескалар. Өзгөчө нелери бар? Өзгөчө, маселен, кондиционер. Азыр салондагы тартабыз. Азыр мына чыгып көрсөтүп бергени аракет жасайлы. Унаа кыйла бийик эле. Мынакей, эми кабинаны көрсөтөйүн. Мынандай эки ярустуу спальный бар. Люк. Бул жагы. Коробкасы автомат. Ошондо кайсы жактан переключение болот? Могул жактан экен. Мына байкап атканыңыздардай. Круиз контроль да бар окшойт. Ооба, бар. Круиз контроль дагы бар. Рация кайсыл жакта жайгашкан? Рация. Ага. Заводской. Мынакей, рация иштейт деп атат. Так. Дагы эмне өзгөчөлүктөр? Кондиционер бул жакта. Холодильник. Кондиционер иштейт баардыгы. Холодильник кайсыл жакта? Холодильник мына жерде. Мына холодильник. Мынакей, холодильник ого. Чоң эле экен, бир жок дегенде Тартмасы бар. 10 литр. Бул жакта эми баягы мелочь. Стол да болуп кете берет экен, тамактанганга. Ооба. Мына сиденье айланат. Ушундай болуп туруп айланат экен, жакшы. Ошондо могу стольчикти алып алып туруп, эки айдоочу беймарал тамактанса да болот экен. Эми бул жак кандай болуп калды? Бардачок. Бул жак бардачок, ушундай бардачок дегени менен аябай чоң бардачок десек деле болот. Багажный отсек деп деле койсок болот экен. Кыйла жүктөрдү баткырса болот экен. Электролюкта. Бул жагы дагы атайын мындай бокс, чоң эле жүктөрдү баткырса болот экен. Дагы бардачоктор. Ага, могул жакта да бардачоктор. Руль мынандай вылетке дагы и немеге дагы, өйдөгө, ылдыйга дагы болот экен. Жакшы. Дагы кошумча айта кетели, парашют деп атат. Ал прицепти өзүнчө бөлөк тормоз дагы коюлганы болот экен. Жакшы. Могу жеринде неме, өрттүн белгиси эмне болду ал? Бул автономканын. Автономка. Бул ошондо печка экен да, автономный печка. Бул дагы ошо заводской экен да, встроенный? Да, бул да заводской, эки печка, бир дагы дополнительный печкасы бар. Мынадан ташкары дополнительный печкасы дагы бар. Дополнительный печкасы дагы бар дейт. Мынакей, урматтуу көрүүчүлөр, мүмкүн болушунча кыска убакытта сиздерге эң негизги маалыматтарды көрсөтө кеттим. Эми баасына кайрылалы. Айтылыш баасы канча болуп атат? Баасы 26 000 да. 26 000 доллар деп атат. Мына ушундай турушунда эле сатылат деп атат. Тягач. Прицеби жок. Алмашуу жолдору жок экен, а? Бир эле нак акчага дейт ээси. Так, унаа Ош шаарында болот эми, а? Ош шаарында эле болот экен. Телефон номериңер? 551. 551. 21. 21. 71. 71. 39. 39. Ага. Урматтуу көрүүчүлөр, эгер толук маалыматты алам десеңиздер, сиздерге кызык болгон суроолор пайда болсо, Ушул айтылган номерге чалып, жооп алып алсаңыздар болот. Өзүбүздөн айта кетели, ушинтип унааңыздарды сатсаңыздар болот. Бир эле унаа эмес, башка мүлктөрүңүздөр бар болсо дагы, биз ар дайым жарыялап бергенге даярбыз. Биздин байланыш номерлер: 701 118 118. WhatsApp номерибиз да ушул. Көңүл бурганыңыздар үчүн чоң рахмат.